өскөнел, кир жукпаган күлүктүн канатындан өскөнел, таманы тону тепселеп, бешенеси жылдыздын арасындан өскөнел, жүзүн чайып нур менен бутун жууган булутка, миң ооруга шыпа деп магдырашкан кымыска, аралашыл эл менен алыш бериш кылышка, турмуш менен жарышып тоодон түштүк туюкка, антсе да парасатыбыз булак суудай тунукта, бийик жердин уулусуң бийиктигиңдин унутпа, ааламга салды дүрбөлөң Кытайдын түзгөн планы, андан да улук абиро Кудайдын түзгөн планы, мындан да кыйын күндөргө маалында кыргыз чыдады, ар түндүн арты таң атат өчпөсүн үмүт чырагы, бүгүнкүгө буудай бар эртеңкиге кудай бар, кыргыздын сөзү кудагы, курулай чууган алдырбай кудай деп сабыр кылады, кудай кырсык берерде буламыктан тиш сынат, кыламыктан бут сынат, жалбырактан таш сынат, жаздык тийсе баш сынат, ал эми кудай сактап калар да, кырк жылы кыргын болсо да бей ажал чымын саккалат, ажал бүркүп чыгар да атылбай калат автомат, алкындан өтпөй курч бычак, асмандан кочкор ташталат, бирөөлөр жүрөт жалынып кудай сактап калат деп, бирөөлөр жүрөт ун менен буудай сактап калат деп, эл башына күн түшсө жан аяган киши эмес, ундун баасын көтөрүп нан аяган киши эмес, жолго таштап таксилер жол киресин көтөрүү бул жакшы адамдын иши эмес, кургакчылык болгондо Маугли деген айбандар бири бирин коргойт биз эмес, шайлоодон элди колдонгон өз башын гана ойлонгон, элди тонойт чоңдор деп адамдар айтчугор болгон, жол кире унмай кум шекер баасы кымбат болгондон, кыйналган элди тоногон айырман кайсыл чоңдордон, булут минип учса да буйурбаса калбайбы, буйурган кишиң албайбы, буйурбаган тамакка мурун канайт, дечеле капканга тумшук салбайбы, абадан акча жасаган арам болуп калбасындан абайлаш керек андайды, дүйнөнү каптап аламат дуу болдуң айыл калабат, чокуга чаап жыгууда чоң өлкөлөрдүн аралап, иттин ээси бар болсо теңирге бөрү таянат, куткаргын биздин элди деп кудайга кылдык аманат, сак болсоң сактайм деделе сак бололу саламат, ал үчүн эрежелерди туура сактайлы жамагат, аракетин жасайлы берекетиң Алладан, алыс боло доорудан өздүк гигиенанын эрежесин кармаган, ал үчүн кандай кылабыз тазалыкты сактайлы, талаалап көпкө баспайлы, дүрбөлөң кылып ватсаптан жалганды калпты жазбайлы, ар нерсени кармаган кол экенин билиңиз, колубузда микроб мол экенин билиңиз, телефон ачкыч эшиктин туткасын бат бат сүрүңүз, ачылып эшик терезе желдеп турсун үйүңүз, оос мурун көздөрдү кармабайлы кол менен, бат баттан таза самындап жуулуш керек кол деген, эл топтолгон жерлерден этиятыраак бол деген, токтой турганы жакшыго шеринең аш же той деген, кутулуп алсак баледен кубанып берсек той кенен, иммунитетиң азыраак алсыз келет карылар, андыктан ага шарт түзүп карагыла барыңар, карысы бар үйлөрдө берекең ырыс баары бар, карантин шартын түшүнтөп карыны жакшы багыңар, дем кысылып оорлоп үшкүрүнүп жатсаңыз жөтөл кармап этисип күшкүрүнүп жатсаңыз, доктурга кабар бериңиз да дүрбөлөң түшүп шашпаңыз, үйдөн дарыланам деп үлүлдөй үйдө жатпаңыз, колдонуңуз бар болсо бет кабыңыз маскаңыз, кудайым өзү сактасын
Özünüz dağı saktanız O jaratkan elimde İlgetlerden saktağın Adam kımbat ekenin Bilbesterden saktağın Adam zatka paydası Tibesterden saktağın Gör albastın göz artkan Gözünün sakta kudayım Suğu vardın suğartkan Sözünün sakta kudayım Virusu turgay gıtaydın Özünün sakta kudayım Sakta uçu sensin albette Özüm de saktı kılayın Ar bir mekende şimdi özleri turgay Küçügün oruvas eken ılayın Jakşiştep jatat ökümöt Jalpı jurt buğa kalıstır Götörü vibey bağlardı gözüm ölgü salıptır Salamattığı jağından sak turganı anıktır Ezelden ele bizdin el öz janın özü bağıttır Azık tülük dükongö kaltırbay basıp alıptır Baykuş elde ne günü aldana verip akırı elişen bey kalıptır İşenim bolboy iş bolboy işenim gerek kelgile Özübüz kayda barmak biz ölkü göçardan bergile Viruska tappay bir ayla büt alam battın ubayga Bizdin da kıyın çıkmalar arıktay düştü bir ayda Akırın çıkıp ket albaytçın akışı London duvayga Cakasın karma büyünde calınıp kaldı kudayga El menen emi birgesiz El göre turgan gündösüz Emirattardı gıdırbay Ekran tikte büydösüz Kolun arda silerdin kor bolgon eldi güldötüş Sak bolso bütün yeliniz Salamat bolu deniniz Sattaş üçün ölkünü Salın koşolu geliniz Toğuk cesen kaspayla Algandı gayta beriniz Birdiksiz cerde eregiş Birdik tüy bolgon el egis Bilimdik menen buyursa virus dudağı cinevis Biz değili sen men deveydi Biriktir baydı kedeydi Birdikti çoğu güreşik biyikti gözdeyi cönöydü Kırsıktan aman kutuldu Andan son Kıtay'dın karzın tölöydü